Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, туугандар, урматтуу катталуучулар, биздин Муз ТВ каналынын көрүүчүлөрү. Бүгүн Кара Суу районунда жүрөбүз, достор. Бүгүн Эламандын аты чыгат. Эламандын кара аты, туугандар. Кайман аты Ягуар деген ушул жылоологон бир жакшы атын сатууга чыгарып атат. Аттын улагына таамайлыгы кандай экен, азыр Эламан өзү бир маалымат берсин ат боюнча. Эламан, ассалому алейкум. Замир ака. Кандай, жакшы, Эламан? Жакшы. Амансызбы? Кудайга шүгүр, өзүң иштеп атасыңбы, Эламан? Жакшы, Тынчпы? рахмат. Түзүк, өзүңүз. Иштериңиз жакшы? Шүгүр. Бүгүнкү чыгарылыш боюнча биздин көрүүчүлөргө маалымат берсең. Кара аттын кандайы чыгат бүгүн, Эламан? Кара аттын жакшысы чыгат, ака. Карабайыр. Карабайыр. Өзүбүздүн кыргыз жылкы. Анда Ака, жоон экен анда, а? Ооба, өтө жоон ат, өтө көчмөр ат. Көчмөр ат Сиз экен. келип калдыңыз, мынау алдын эми такалып аттык эле, ака. Аркасына успеть этпей калдык. Эми азыр немеден кийин аркасына такалап коебуз. Өзү негизи бул жылкы боюнча маалымат берсең. Жылкы боюнча, ака, жашы боюнча айтсак, 6 жаш. 6 Үч жаш. алты. Өзүбүздүн ушу жайдар эле кыргыз жылкысы. Нукура кыргыз жылкыдан. Кыргыз жылкысы. Ушундай каалагандай ар кандай улактарга чабылып жүргөн атпы же? Ар кандай улакка чабылып жүргөн ат. Өзүбүздүн жакшы таанымал үкелерим, палбандар минип жүргөн ат. Палбандар минген. Эми ону реклама кылбай эле коеюн. Бирок күчтүү палбан экен, а? Ооба, күчтүү палбандар. Азыр ушул жерде өзү дагы турат. Аттын бою 65 чамалы ат, ака. 65ке жакын экен, а? 65 чыгып керек. Өлчөбөдүк бирок. Кайсы улактарда кандай чабылды, акыркы улактары кайсыл болду булар? Жайлоого чейин алып барып чаптык, ака. Жайлоого чейин алып бардыңар. Өзүбүздүн ушу үкелерибиздин колунда туруп, Кара Сууда элечи. Ат, ака, өтө көчмөр ат, э. Көчмөр экен. Бул аттын Видеодон билинбей атса керек, бирок негизи көчмөр ат. Баягындай жүрөгүнүн токтугу жакшыбы? Э, ака, жүрөгүнүн токтугу, чуркаганы өтө күлүк. Бул просто ат мына тону эле айтып турат го, убакыт өтө семиз, ака. Семизирээк экен ат, э? Бирок минилип атат. Минилип атат. Ошого биз дагы мындай атка карап, минилген атты каттыгыраак кыймылдатабыз, минилбеген секинирээк кыймылдатабыз. Ошого кыймылдатып, жулоолорун көрсөтөбүз, ака. Бирок өтө чаап кыйнабайбыз, а? Жок, көп неме кылбайбыз. Кыска чаап көрсөтөбүз бирок. Топту аралагандары жакшыбы? Ака, ушу антенна кылып аралайт, ака. Башты тика көтөрөт. Ооба. Мындай туруп, мөңкүп, мөңкүп барат, ака. Секинен барбайт. Ынтылып, ынтылып деген. Өзүнөн караса, мага основной эле, ака, ушу Кара Суунун аттарын сатсам ам жетет да. Ушул жерде эле ат көп өзүдөчү. Кара Суу району өзү бир областта жер го. Ооба. Эми айтсам, бул Ягуар жашы канча дедиң? Жашы 6 жаш, ака. 6 жаш. Буттарын тартып койсун. Буяктарын Буга шибер көрсөтүңүз. эч дефект жок, ака. Эми төбөлөнгөн улактагы немелери Мына ооба. жерде шрамдар бар экен, э? Ооба, азыр мына такалап аткан, ака, мына жаңы. Жаңы так экен. Ооба, өзүңүз көрдүңүз го, такалап. Наркысы болбой калды, а? Ооба, мына эми успеть этпей калды азыр такалап. Бир эки жака буруп койчу экен. Эки жака бурулгандары, немелери кеңири, ака. Тарбиясы бирдей. Топто ушундай бурулат, ака, бул. Өзү мына көчмөр ат да. Ягуар. Ягуар. Бери карап таап койгун. Какчы бери. Болду, болду. Башты. Ошо Жакшы. бияка дагы бүт такап койсун. Так. Башты дадыл жазат экен, а? Ооба, өзүнүн алып жүргөндөрү. Бияктан да бир кагып койчу мына. Столбадан баштап бир көрөлү, биздин көрүүчүлөр. Бир баа берип көрсүн. Баягындай соорундарды алган атпы бул? Ооба, ака, алып жүргөн эме. Алиги мындай алданан кийин деп эле неме кыла берген. Неме болбой калат экен, ака. Алып жүргөн жакшы соорундарды. Соорундары бар, а? Ооба. Болду, Аттын болду. минус жактарычы? Минус жактары, ака, жок эми. Караганы жоош, Караганга жоош. буту колу таза, жашы жаш. Жашы жаш. Эми багуусу ушунча болот, ака, азыр эми минилип аткан аттын эти ушундай. Үстү таза. Үстү өтө ток, таза, ака. Токпу? Бир үстүн тартып койсо кандай болот экен? Чечип дагы тартып коебуз калып. Чечип койбойлубу, а? Кулабай. Чечип эле. Бегарым бир неме кылайын эле. Мына защитниктерин чечип, бир умурлорун Ооба, көрсөтөлү. бир. Үйүр коюлганбы? Үйүрдө да жүргөн, ака. Үйүрдө да жүрдү. Ооба. Кыскасы, мына бир палбандын аты да. Таза кыргыз жылкы. Ооба, бир палбандын аты. Ошого бирөө немени палбанды сүйүндөт да, ака. Мына кичине эле бастырып неме алганда ушунча неме болуп кетти. Буну көп кыйнаштын кереги жок экен, а? Ооба, акамдын үстүн тартып коюң эле, ака, белди тартып коюң. Так. Жооштугу жоош, а? Жоош. А, бастырып койгун. Мына, достор, Эламандан Ягуар деген ат чыкты. Бер, бастырчы. Ака, мына ушунча кыймыл болду, мына тумшугуна жакын алып келиң. Бир али кырылдап, пышылдап неме болгон жок. Дыханиясы жакшы экен, а? Дыханиясы зор. Оозу семиз аттын бир өпкөсүндө бир иш болсо, бул неме болуп калат. Пышылдап калмагыла деген азыр, а? Көкүрөктү караң, ата. А, бунун баасы кандай болот, Эламан? Баасы жакыныраак кылып эле айтайын, ака. Жакын жер, улагына таамай. Улагы там. Жооп бересиң да, а? Улагы жооп берет, сууп чаба берет, ака. Сутуп чаба берет. 4700, ака. 4700 доллар. Ооба. 4700 доллар. Азыраак ками бар. Кечээки атты деле, тор атты азыраак камайтып бердик, ака. Ошо сөздү айткандай эле азыраак камайтып берип атабыз. Эгасына жетти. Подарка десе, зашник подарка кошуп беребиз, ака. Мынаныбы? Ооба. Ягуар деп жазып бербейсиңби ушуга? Жаздырбан бере беребиз, ака. Кече бир алган клиенттер неме, жабуу подарка деди эле, жабуу, парадный жабуу подарка кылып бердик. Сонун кылып. Сонун. Ыраазы болду. Ыраазы болду жүгөнү менен. Буну алган адам да буюрса ыраазы болот, а? Ыраазы болот, ака. Мынан караң, ака, бай билектердин баары сонун. Чабып жыргай, кудай кааласа, быйылкы сезондо. Жыргайт, ака, бул жемге тойгон ат да. Эми өзүнүн Канчада сууйт? Бир айдан өтүп келип калат. Бир ай Бир чамалы. айдан. А. Бол, жетелеп кире берсин, а? Болду, жетелеп кире берсин. Мына, достор, Ягуар деген аттын маалыматы ушундай болду. Э, муну өзүм алып кетем, эмне болор? Эламанда экранга жазып койдук. Соодаңа береке болсун, Эламан. Сиздин дагы ишиңизге ийгилик болсун, ака.